Жолдош Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн башкы кол башчысы, мамлекеттик чек арада кырдаал туруктуу, мамлекеттик чек аранын кызматынын төрагасы генерал майор Алимбаев. Урматтуу башкы кол башчы, биз азыр Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан мамлекетинин чек арасынын чектешкен чектенде турабыз. Үч мамлекеттин өкмөт башчылары иш сапар менен бул жерге келип, ушул чектешкен жерде 5 гектар жерди бөлүп берүү менен достук стеласын орнотууга макулдашылган. Стела Өзбекстан мамлекети тарабынан каржыланып, орнотулуп берилди. Бунун мааниси, стеланын, үч мамлекет бирдикте, достуулукта, бири бири менен кол кармашып, өнүгүү багытында кетип атканды билдирет. Ошону менен бирге бул жерде чек арада кандай маселелер болсо жана жергиликтүү бийликтин кандай маселелери болсо, үч мамлекет менен ошолор келип, бул жерде сүйлөшүп, сүйлөшүүлөрдү өткөрүп, маселелерин чечип турат. Эркин болуңар. Бул жерден азыркы кирип кетип жаткан биздин Кыргызстан тараптан көрсөтүлгөн жер, бул Кыргыз Республикасы, бул биз тараптыкы, монтип көрсөтүлөт. Бул Өзбекстан мамлекетиники, бул Өзбекстан мамлекетинин чек арачылары. Биз ушундай бирдикте ушул чек араны азыр коргоп келебиз. Свободно болуңар. Салам алейкум. Салам алейкум. Ассалам алейкум. Жакшыбы? Дурусбу баары? Дурус болсо болду. Ынтымакта болгула, биримдикте болгула. Жакшы болсун. Бул жактан Бияк уже ичи Өзбекстан тарап, бияк Тажикстан. Могул жерден могул жерге чейин бул Өзбекстандын чектешкен, мына бул жер. И дальше кетет ары карай. Дары карап уже кете берет. А бул жерден баштап туруп могул жерге чейин бул Тажикстандыкы. Тияка кете берет. Тажикстанга кете берет. Ар бир мамлекет тараптан мындай ворота куруп койдук, дарбаза. Ушул жактан кирип туруп жолугушат. Бул жерде бүт иштерди биримдикте кылабыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Как ваши дела? Нормально? Нормально. Спокойно все? Успехов. Бул жерде чек арачылар эле эмес, бул жака туристтер уже көбөйө баштады. Келип, ушул жерди көрүп, туристтер Көрүп чыгып кетти. Көрүп, ошондо чыгышып кетип атат да. Бул биздин чек Эркин тургула. Саламатчылык. Кандай? Жакшыбы? Саламатчылык. Жак Баткендегилерби? Баткендеги Баткен, чек арачыларбы? Ооба, биздин Баткен областындагы чек арачылар. Жакшы. Анан туристтердин саны көбөйүп атат бул жака барган. Бияктан свободно киргизеби? Тияктан, тияктан. Чек арачылар менен макулдашып. Макул. Бирок кире берет. Макулдашып, бири бирибизге байланыш бар, байланыш. Ар ким өз тарабынан свободно кире Кире берет. берет, так точно. Тигилер өзүлөрүнүн тарабынан. Биз Эме воротасы бар да? Воротасы бар жанагы, бул жактан да тоскоолдук кылбайбыз элдергечи. Ушул зымдын ичинде свободно жүрүшөт. Борбордук зона болуп туруп, мына стела, мына борбордук зона, парковый зонасы менен туристтик зона бул жер болуп атат. Логистикалык, өндүрүштүк, парковый зона, мына кирилл зоналары кылып ушуну пландаштырып атабыз. Сиз макулдук берсеңиз, ушу бул жерде логистический центр болуп да, бул Баткен областыга, Кыргызстанга экономикасына өтө жакшы таасирин тийгизген базар бар болот да, мына туристтик. А базарга биздин өзүбүздүкүлөр эле келеби же тигилер тиги жерден чыгып келсе болобу? Болот да. Ал үчүн КПП коюшубуз керек. КПП, отдельно КПП коебуз бул жактанчы биз. Ошондо бул жерде территория полностью позволять этет. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз.